Бул жол менен таңкы саат 4:00 үйлөрдүн артынан ит үрө баштады. 5:00 анын үргөнү күчөдү. Жумушка эрте кете тургандар итке ачуулары келип четинен тура башташты. 5:30 үйлөрдүн тургундары жумушка чыгышты. Биринчилерден болуп 2 адам күйөөсү менен аялы чыкты. Алар кайсы ит таң атылектен баштап үрүп жатканын белгилери келип, гараж жакка бурулушканда эле ал ит көрүндү. Ал тагы деле үрүп жаткан. Болгондо да үйлөр тарапты карап алып үрүп жатат. Анын арт жагында бир адам жатыптыр. Жанагы эко ит тарапка чуркап барышты. İt жардамга чакырып жаткан тура. Бирок алар жакындаганда ит ан сайын күчөп үрүп баштады. Тиги жаткан адамга жоготпой катуу үрдү. İt жоготчу кебетеси жок. Аял тез жардам чакырууну сунуш кылды. Тез жардам бат эле келип калды. Алар абдан жакын келип токтошту да, ак кийимчен адам жана айдоочу машинадан түшүштү. Телефон чалып жатканда аял жаткан адамдын жанында ит бар экендигин жана жакын жоготпой жаткандыгын айтып эскерткен. Алар жаткан кишини көздөй жөнөшкөндө ал дагы бир жолу эскертти. Бирок тез жардамдын машинасын көргөндө ит үргөнү токтотту. Ал кожоюн жанына келип отуруп калды. Экөө адамга жакын басып келишти. Ит ордунан козголгон жок. Эмне кылабыз? Абайлайлы. Мен жакындап барайын. Эгерде үрсө колумда сумкам бар, деди алардын бирөөсү. Ошентип алардын бирөөсү жакындап келип, дары салынган сумкасын жерге койду да жаткан кишинин жанына тизиле отурду. Ал улам-улам итти карап коюп жатты. Ит унчукпай карап отурду. Пульс бар экен, бирок билинер билинбес. Жаш эле адам экен, 30-дар чамасында. Көп кан кетип калыптыр. Иш жагына жараат алган тура. Дарыгер сумкасынан бинттерди алып чыгып, кан кетип жаткан жараатты таңды да дароо ийне сайды. İt көзүн албай карап турду. Аңгыча аларды тегеректеген бир дала эл чогулуп калды. Бирок алардын баары алыста турушту. 10 метрдей алыстыкта туруп карап турушту. Жакындап келгенге эч ким да ааган жок. Айдоочу машинага барып, арабаны алып келди да, экөөлөп тиги кишини арабага жаткырышты. Итти чогала кеткенге болбойт. Эмне кылыш керек? İt аларды карап калды. Алар итти карап турушту. Айла жок, итти калтырууга туура келет. Тез жардамдын машинасы акырын ордунан козголду. Ал жылганда ит артынан чуркады. Машинанын артынан ал бирде калып калып, бирде коолап жетип чуркап баратты. Рас ооруканада канча алыс эмес экен. Оорукананын дарбазасына жеткенде машина токтоду. Кароочу дарбазаны ачканда кирип бара жатып айдоочу мындай деди. Биз октон жараат алган адамды алып келдик. Бул анын ити. Түшүндүм, деди кароочу итти карап. Эми муну эмне кылам? Анан ал итти карап: Эй, токто, токто, киргенге болбойт, отур, деди. Мындай буйруктар кирип бараткан итти токтотту. Ал туруп калды да, алыстап бараткан машинаны караган бойдон калып калды. Бир сааттай тургандан кийин ал өткөн машиналарга тоскоол болбош үчүн четке чыкты да жатты. Адегенде кароочулар кирип кетпесин деп итти карап жатышты. Бирок ал ушул жерде эле күтөрүн билишкенде кээде-кээде карап коюп турушту. Эмне кылабыз муну? Деди кароочулардын бирөөсү. Эч нерсе кылбайбыз, эмне кылмак элек? Анан бул жерде жата беребү? Канчага чейин жатат? Ким билет? Жатып-жатып тажаганда кетет да. Жок, кетчү кебетеси жок, акылдуу ит экен. Анан канча күтөт? Кожоюн иши жаман болсо, чыкпай да калышы мүмкүн. Карачы турганын, тамак берип коюш керек ко. Тамак берем деп жумушунан айрылып калба. Ооба, анысы да бар. Байкайлы. Кетеби, кетпейби? Кетпесе, анан эмне кылышты чечебиз? Таң атты. Жанагы ит ордунан жылбай ошол жерде жатты. Кароочулар алмашышы керек. Жаңы келген кароочуларга чоо жайды түшүндүрүп беришти. Жаңы келген кароочулардын бирөөсү мындай деди: Мен кирип кожоюнан кабар алып келейин. Чоңдорго иштин жайын түшүндүрөйүн. Болбосо камерадан карап турушуп, ит карбагычтары чакырып коюшпасын. Жээнге да бир нерсе алып келип берейин. Беркинеси болсо, тамак бербей эле кой, жатып-жатып өлүп калсын, деди. Ит сүйлөшүп жаткандарды түшүнгөндөй болуп карап жатты. 40 мүнөттөй убакыт өткөндө кабар алганы кеткен кароочу кайтып келди. Ии, эмне дейсиң, эмне болуптур кожоюнда? Операция кылышыптыр. Азыр реанимацияда экен. Жакшыраак дешти. Мына, ашканадан тамак сурап алдым. Кароочу иттин бир эски табагын таап чыгып, ага тамак салды да жанына суу куюп койду.
бирок бул жерге тамак бергенге болбойт. Күчү-күчү, кел бияка кел. Деп, ал тамак салынган идишти талдын түбүнө койду. Суу куюлган идиштиди алып келип жанына койду. Ит акылдуу көздөр менен аны карап турду. Бас, тамак жеп ал, деди кароочу. Жок дегенде суу ичип ал. Кел, отур, же, деп иттерге берилүүчү буруктарды эстегенге аракет кылды. Ит турду, бирок ордунан жылган жок. Ал ойлонуп жатканы көрүнүп турду. Бир кароочону карап, бир тамакты карап, кайра жолду карады да отуруп алды. Жебесең өзүң бил, деди да кароочу ары басып кетти. Ит акырын ордунан туруп тамакка басып барды. Жыттап-жыттап туруп суу ичип баштады. Арадан бир жума өттү. Иттин кожоюнун реанимациядан чыгарганына 2 күн болду. Акырындап жакшы болуп келатты. Ал өзүнчө итин ойлоп жатты. Ал жөнүндө кимден сурарын да билбейт. Уакыт өткөн сайын ити жөнүндө тынчсызданып жатты. Ал экөө бирге кызмат кылышып, оор жарат алгандан кийин ал кызматтан бошогондо итин кошоого кеткенге уруксат берилген. Чогуу кызмат кылышкан, чогуу кызматтан кетишкен. Ушунчалык акылдуу ит жоголуп кетпес деп аябай үмүттөнүп жатты. Аңгыча ити жолдон берки талдардын түбүнө өтүп алды. Ал жактан да кирип чыгып жаткан машиналарды карап турганга ыңгайлуу эле. Кароочу ага тамак берип турду. Кожоюну жакшы болуп калгандыр деген ой менен ал ооруканага кабар алган жөнөдү. Итин бул жакта деп айтып коюш керек ко, тынчсызданып жаткандыр деп ойлоду. Ал иттин кожоюну жаткан палатаны тапты. Ал жакта 4 керебет турат. Алардын биринде бир оорулу жатат. Дагы бирөөсү ары бери басып жүрүптүр. Саламатсыңарбы? Деп кароочу жатканына кайрылды. Абдиев Мурат, сизсизби? Саламатчылык. Ова, менмин. Эмне болду? Мен бул оорукананын кароочусумун. Коркпой эле коюңуз, баары жакшы. Сиздин овчарка итиңиз бар беле? Ова, эмне болду? Ал жакшы элеби? Деп башын көтөрө калды. Жок, жок, жок. Баары жакшы. Ал жакшы эле. Сизди алып келгенден бери киреште жатат, деди. Кетпей, ошол жерде турганы турган. Биз ага тамак берип коюп жатабыз. Мурат көздөрүн жумуп алып, жылмайып башын чайкап жатты. Аа, сиздик эмеспи? Меники, меники. Менин Альмам. Биз бирге кызмат кылганбыз. Ал үйрөтүлгөн акылдуу ит. Ова, аны биз эбак эле түшүндүк, деп кароочу жылмайып койду. Окуянын аягы ушундай жакшы аяктап жатканына ал да сүйтүп жатты. Бир нерсе сурайынчы сизден. Тетиги салфетканы берип коесузбу? Кароочу салфетканы берди. Мурат салфеткага колун арчып, бетин арчып, баштыкка салды да кароочуга карматты. Эми муну менин Альмама алып барып берип коюңузчу, ал түшүнөт, деди. Кароочу ооруканадан чыгып, Альма турган жерге басып келди. Ит кароочунун колундагы баштыкты көрүп, ордунан турду да күтүп калды. Кароочу баштыктын оозун ачып жерге койду. Өзү четке турду. Альма баштыкка басып келди. Анан ал жанагы салфетканы көпкө чейин жыттап турду. Андан кийин ал салфеткада тиштеп, четке алып барды да жерге коюп үстүнө буттарын коюп, буттарына башын коюп жатып алды. Альма кожоюну күтүп алды. Экөө тең кандай кубанышканын айтып жеткире албайсың. Алар далай жолу бири-бирин куткарышкан. Чоо кызмат кылышып, алар билип калышкан. Күтүш керек. Балдар, экөөнүн достугу силерди да суктандырдыбы? Мен дагы ушундай досум болсо деп кыялданып кеттим. Бул жөнүндө накыл сөздөр китебинде дос күткүсү келген досторчо мамиле кылыш керек деген аят бар. Эгерде сени дос күткүң келсе, анда сен өзүң досторчо мамиле кылып, ишенимдүү болушуң керек. Ошондо досторго бай болосуң.